Үркүндө качкан эл азып-тозуп, Кашкарга жетишти. Жоон топ киши кеңешип, сөз бышырып алмакка Чоң Дөбөгө чогулушкан. Ошол маалда Кашкарды бийлеген төрөсү Түкбаш келип калып, элдин ортосунда отурган, мурда даңкын угуп жүргөн Куйручукка кайрылды. Кулагы жок чунак Куйручук, куйругу жок чолок Куйручук, өйдө чыкса өбөксүз Куйручук, ылдый түшсө жөлөксүз Куйручук, арка кылаар элиң кайда, азык берер жериң кайда? Деп басынтып жекиргенде, Куйручук сыңар тизелеп отура калып, Түкбаштын көзүнө тик карап: «Кулагым чунак болсо шумкарлыгым, куйругум чолок болсо тулпарлыгым. Кулагы узунду эшек дейбиз, х, куйругу узунду ит дейбиз, чык. Өбөксүз өйдө чыксам, жүрөгүм таза, жөлөксүз төмөн түшсөм, жүлүнүм таза. Өбөк коюп өйдө болгонду оору дейбиз, жөлөк коюп колуна таяк алганды ууру дейбиз. Арып ачып элимден келдим, апа болчу жер ушул. Тентип тербип тегимден келдим, ата болчу эл ушул. Эй, сен көпсүнбөгүн, көпсүнгөнгө көр бар, көпчүлүктөн бөлүнөт. Эй, сен өйдөсүнбөгүн, өйдөсүнгөнгө өр бар, өбөктөйт да жүгүнөт. Сен мени жалгыз дебе, жалгыз десең, күнгө тилиң тийгени, жарык чачкан дүйнөгө. Сен мени жарды дебе, жарды десең, айга тилиң тийгени, жаркыраган ал түндө», деп Түкбаштын жаагын жап кылып, мүңкүрөп отурган элдин жүрөгүнө жарык чачты. Кыргыз эч качан башка бирөөгө башын ийип чөгөлөгөн эмес. Кыргыз баласы урусуна, жашаган аймагына, кылган кызматына карабай, ар бири намыска бек ардуу болуп, элдин биримдигин, жердин бүтүндүгүн сакташкан. Кыргыздын дүйнө таанымы анын салтында, билиминде, адебинде, адатында. Акылдын нуру менен айкалышкан салт элди биримдикке чакырат, тууралыкты таанытат, карматат, сактатат. Тууралык бул Кудайдын мыйзамын таанып, жалгыз Кудайга сыйынып, жаратылыштагы шайкештикти бузбай, таразаны так кармап, акыйкатты таанып жашоо. Бул баалуулукту кыргыз баласы өзүнүн турмушунда мыйзам тутуп жашап келген. Кубанган күнүбүз көп болсун, кудурет бизди колдосун, сүйүүгө толгон эл болсун, гүлдөп турган жер болсун.